Айрыкча могул север жактан жанагы ротация менен барып, бул жактан ФИТ менен барып, Ош, Баткенге баргандан кийин 4 ай, 5 айдан карасаң, джип минип калган сотрудниктерди көрүп калып атабыз. Бул ар кайсы. Саламатсыздарбы, урматтуу жыйындын катышуучулары! Акылбек Үсөнбекович, мына 2022нин аткарылышы, 23түн өзгөртүү, 24түн прогноздорун толугу менен колдоп беребиз. Мамлекетте экономикалык жактан өсүү ушул жерден көрүнүп эле турат. Канча Коргоо министрлигинде, МЧСке техникалар алынган, ИИМде жана башка. Бирок ошого карабастан кээ бир жерде жанагы бюджетке кирген ооруканалар, мектептердин ремонттору башталып, тыйындары бөлүнсө дагы, Госстрой тарабынан эмнегедир аткарылбай калды. Буга катар Ноокат районунда Жаңы Базар айылындагы оорукана тыйыны бөлүнгөн 100 миллиондон ашык, бир да жумуш жылган жок. Ошондой эле Алыкул Осмонов атындагы орто мектеп 22 миллион сом бөлүнгөн капиталдык ремонтуна, 2 миллион сом бөлүнүп, 20 миллион сому жетпей иш токтоп турат. Ошондорду бир сыйра сортировать этип, Госстройго да жаңы жетекчи келди, чоң үмүттө турабыз, ушуларды аягына чейин чыгарса. Кандай дейсиз? Чыгарабыз. Президенттин тапшырмасы: жаңы курулуштарды баштаардын астында мурункуларды аягына чыккыла же токтоткула деген тапшырмасынын аягынын үстүндө иштеп атабыз. Мына быйыл, эмдиги жылы ошонун үстүндө иштейбиз да. Рахмат. Андан кийинки маселе бул азыркы коомдо болуп жаткан укук коргоо органдарынын, айрыкча ГКНБнын мына коомдогу терс көрүнүштөгү элементтер менен стандарттуу эмес күрөшү. Бул мамлекеттеги болуп жаткан чоң реформалардын катарына кирет. Бул келечекте муундарга сөзсүз өзүнүн мөмөсүн берет. Муну менен эле калбастан, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, бул жерде ОПГ менен күрөш менен кошо мына кечээ жакында убактылуу жана Жогорку Кеңеште түзүлгөн комиссиянын алкагында зоналарды, колонияларды кыдырып жүрдүк. Биздин Кыргызстанда 364 өмүр бою камалгандар бар экен. Сравнительно Өзбекстан менен, Өзбекстанда 30 миллиондон ашык калкы бар, болгону 120 өмүр бою абакка кесилгендер бар экен. Соттор ошол камалган кишилер менен сүйлөшсөң, акча бергендерди, жанагы кээ бир бытовой эле преступлениялар болот экен. Эми, конечно, труп бар, бирок жанагы өтө көп өмүр боюга кесип салган. Ошондой эле мен ушул ыйык трибунадан айтып коеюн: мурдакы соттор, прокурорлор азыркы кезде мультимиллионер болуп отургандар бар. Булар эми жана кызматты тапшырсак эле кутулуп кеттик дебеш керек да. Айрыкча ошол милициянын мурдакы кызматкерлери, прокуратуранын, соттун, ошондой эле кээ бир ГКНБнын действующий же болбосо мурдакы сотрудниктери, айрыкча могул север жактан жанагы ротация менен барып, бул жактан ФИТ менен барып, Ош, Баткенге баргандан кийин 4 ай, 5 айдан карасаң, джип минип калган сотрудниктерди көрүп калып атабыз. Бул ар кайсы органдардан болуп атат. Ушуга да бир көңүл буруп койсок. Андан кийин мына, Акылбек Үсөнбекович, азыр жана Кыргызстанда жумушчу күч жок болуп атпайбы практически, туурабы? Бангладештен алып келип атабыз, пакистандарды иштетип атабыз. А бирок ушу колонияларда бизде 7000ден ашык кишилер. Рахмат. Жооп бересизби? Жооп берип коеюн. Камчыбек Кыдыршаевич, жооп бересизби? Так, урматтуу депутатыбыз Жусуп Коргонбаев уулу, мына биз жанагыдай, эмне деп коет, сөз менен айта бергенди токтотушубуз керек да. Эгерде сизде конкреттүү түрдө фамилиялар барбы? Мына депутат катары көрдүңүзбү, мен мына жерде алдыңызга келип ачык айтып атам мен. Бериңиз мага, бериңиз. Сиз берген ар бир фамилияны текшерип чыгып, доходторун текшерип, мамлекетке келген зыянын, пайдасын карап туруп, биз мыйзам чегинде жоопко тартайлы. Жөн эле сүйлөп коюп, жалпылап сүйлөгөндү токтотушубуз керек да. Конкреттүү фамилияны бериңиз, макулбу? Мен чара көргөнгө даярмын. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз Нурбаев Жалалиддин Пайзидиновичте. Күчтөр боюнча туура айтып атасыз абдан. Анан биз эми болгон конвенциянын баарына кирип алып турбуз да: укук коргоо боюнча, адамдын өзгөчө укуктарын коргоо боюнча, түрмөдө отургандардын укуктары андан беш бетер коргоо боюнча. Биз мына СИЗОлорду, түрмөлөрдү сыртка чыгарып атабыз. Ошол жака барып өзүңөр жата турган жерди. Кургула десек, чыкпайбыз деп атпайбы. Анан ал ошо 5000 киши жүргүлө, иштегиле десе, бүт баары иштеп кетсе, жыргатат эле бизди. Азыр, тилекке каршы, ошондой болуп атат да бүгүнкү күнү. Рахмат.